Шайлоо өнөктүгүнүн кайсы гана иш-чаралары болбосун, ага мамлекеттик кызматкерлердин кийлигишүүсүнө бул жолу катуу тыюу салынарын президент Садыр Жапаров буга чейин бир нече жолу өткөн айда болсо жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери, аким губернаторлор, шаар мэрлери жана айыл өкмөт башчылары менен болгон жолугушуусунда да билдирип, шайлоого аралашкан кызмат адамдарына катаал чаралар көрүлөрүн эскерткен. Менин алдыда боло турган шайлоонун таза өтүшүн камсыздоо милдети турат. Мындан ары бардык шайлоолор таза өтөт. Болгон күчүбүздү жумшайбыз. Административдик ресурс таптакыр колдонулбайт. Ага жол бербешибиз керек. Мындан ары мурдакылардын катасын кайра-кайра кайталай бербей, келечек муунга үлгү болуучу шайлоо процессин өткөрүп беришибиз керек. Ким кызматта туруп, кайсы бир партияга же талапкерге иштесе, кызматтан алынып эле тим болбостон жоопкерчиликке дагы тартылышат. Райондордо шайлоого кийлигишкен акимдер менен айыл өкмөттөр эле жооп берип калбайт. Райондук күч органдары, же райондук билим берүү бөлүмү, же мугалимдер, дарыгерлер кайсы бир саясий партиянын же талапкердин пайдасына тартылып иштеген болсо, эскертип коеюн, жазасыз калбайт. Буга чейин ооз эки айтылып келген эскертүүлөр андан кийин юридикалык жактан бекемделип, 1 ноябрда тиешелүү жактардын жоопкерчилигин караган президенттин атайын жарлыгы чыккан. Ага ылайык шайлоонун жүрүшүнө аралашууга мамлекеттик мекеме уюмдар, анда иштеген кызматкерлердин бардыгына толугу менен тыюу салынган. Ага бир гана атка минерлер эмес, мугалим, дарыгерлер баштаган бюджеттик кызматкерлер да кирет. Билим берүү мекемелеринин мугалимдерин жана окуучуларын, жогорку окуу жайларынын окутуучуларынын жана студенттерин, социалдык камсыз кылуу органдарынын кызматкерлерин, медициналык мекемелердин персоналын, башка мамлекеттик жана муниципалдык уюмдардын, калкты тейлөө мекемелери менен ишканалардын кызматкерлерин кандайдыр бир талапкерден же саясий партиялардын пайдасына шайлоо алдындагы үгүт иштерине тартууга тыюу салынсын. Бирок президенттин жарлыгы айрым жерлерде тиешелүү түрдө аткарылбай жатканын бүгүн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Ал ушул күнгө чейин үгүт өнөктүгүнө байланыштуу мыйзамдарды бузган 59 факты катталганын мисал келтирди. Мындан улам ондогон мамлекеттик мекеме жетекчилери кызматынан айрылып, айрымдары сөгүш алды. Үгүт иштери башталгандан бери 10 күндүн ичинде Кыргыз Республикасынын шайлоо жөнүндө мыйзамдарын бузуу фактылары жана президенттин жарлыгынын жетиштүү деңгээлде аткарылбагандыгы үчүн төмөнкүдөй чечимдер кабыл алынды. Баткен облусунун Лейлек районунун мамлекеттик администрация башчысы аким кызматтан ордунан убактылуу четтетилди. Исфана шаарынын мэрине сөгүш жарыяланды. Ал эми бүгүн Ош шаарындагы студенттерди окуу учурунда үгүт иштерине катыштыргандары үчүн Ош мамлекеттик университетинин педагогика факультетинин деканы Мурат Баев жана ошол факультеттин 3 мугалими кызматтан алынды. Ош мамлекеттик университетинин ректору Кожобеков кызматтан алынды. Билим берүү жана илим министри Купешовго, Ош шаарынын мэри Мамбетовго сөгүш жарыяланды. Шайлоо өнөктүгүнүн жүрүшүнө аралашкан жагдайларга чара көрүү аракети ушуну менен гана токтоп калбайт. Урматтуу бюджеттен акча алып иштеп аткан биздин кызматкерлер, өзгөчө жетекчилер, сиздер шайлоо үгүт иштерине алаксабасаңыздар, өзүңүздөрдү милдеттериңиздерди так аткарсаңыздар, силер шайлоону иштөөгө, шайлоонун жакшы шарттарды түзүп берүүгө милдеттүүсүңөр. Өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди шайлоо күнү жүрөгүңүздөр менен, акылыңыздар менен бересиздер. Бирок азыр аралашпасаңыздар, урматтуу жетекчилер, жумуштан бошоп калбайын десеңиздер, президенттин указын так аткарып, кыргыз элинин астында абийириңиздерди таза болушун мен кабинет министрлеринин төрагасы катары жана администрация президенттин жетекчиси катары суранам жана талап коем. Бул эскертүү бардык мамлекеттик мекеме жетекчилеринен тартып катардагы кызматкерлерге чейин тиешелүү. Административдик ресурстун белгилери байкалса, мамлекеттик кызматкерлер дароо тиешелүү органдарга кайрылышы кажет. Эске салсак, буга чейин шайлоо өнөктүгүнө аралашканына байланыштуу Баткен облусунун Лейлек районунун акими Алмазбек Рахманкулов кызматынан четтетилсе, Исфана шаарынын мэри Чыңгызбек Рысовго катуу сөгүш берилген. Мындан сырткары Чүй облусундагы президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү ооз эки эскертүү алган. Самат Асипов, Азамат Жапаков, Алатоо 24.